Мен экинчи курс бекен, үч балам төрөлдү. Анан Искендер үй алыптыр бияктан, Асан ажы үй алыптыр, анда доктор үй ала элек, экөөбүздүн үйүбүз жок. Анан мен сабак таштайм дедим, мен сабак окубайм, кетем мен дедим. Эмне дейт, мен балам үч бала, төрт балалуу болуп калдым, мен барып кичине тиричилик кылбасам болбойт. Как раз бир досум Кореяга кеткен экен, ошол жака барып тиричилик кылып үй алам, ана мына деп мен наалыдым. Анан наалысам, айтты: «Эй, балам, — дейт, доктор Сайт ушинтип айтты да, — сен антпе, — дейт, ушундай илимди, кызматты кыла бер, сен ойлобо аны, — дейт, — сен Кудайга жакынды кой, Кудайым сага үй дагы берет. Ушундай бир күн келет, кээде кайсы үйүмө түнөйм деп башың мындай болуп калган». Ушуну айткан мага, ал болду. Бүгүн каяка барат элем депчи. Анан докторго айтсам, күлөт, күлөт. Анан айтат: «Сен, — дейт, — ырыскыны каяктан табам деп ойлобо, — дейт, — Кудайым сага ушунча эң жакшы нерсе, балким, сени мугалим кылып, математик кылышы мүмкүн, апам, атама окшоп, инглиз апама окшоп болушу мүмкүн, балким, саанчы, уйчу болушу мүмкүн, бирок баардыгы жакшы, эң жакшысы дин, илим алуу деген сөз. Сен ушуну сага насип кылган Кудайым ырыскың эсиңен чыгарып коебу? Кесиптин ичинен эң жакшы кесип сага берип аткан эсиңен, ошон үчүн ага эч башың оорутпа» деген. Айлхан азыркыга чейин башым ооруп элек ушул нерсеге.